Ассалам алейкум, туугандар! Өзгөн району, Куршап кой базары, туугандар. Катталбагандар болсо катталып, лайктан балча айтып басып, ой пикириңиздерди жазып кетиңиздер. 28-март, күнгө суббота. Азыр бир катар козулуу койлордун, союшка жараган койлордун бааларын бир катар билип беребиз, туугандар. Бул козуну канчада атасыз, аба? 10 000, а? 10 000 кеми бар. Канча берди базар буга? 7000. 7000 берди. Эркек, ургачыбы, козу? Ургач. Бул койчу, кой. Койду канчада атасыз? Кой кимге караштуу? Мага. Канчада атасыз? Кой 22 атам. Койдун баасы 22 миңге. Канча тиш болуп калат бул? Сегиз тиш. Эти бар. Эти бар экен. Базар бердиби шап? Базар 19 000 берди. Бул козу отдельно сатылат экен. Буга канча берди дедиңиз, козуга? Козуга 7000 бериптир. Ургачы, эркек? Эркек экен. Ургач, а? А, ургач экен. Аба, козуларды канча деп атасыз? Канчадан болду козуларыңыз? Койбу? Канча тиш? Эми эки тиш болот да. Эки тиш болот экен, туугандар. Баасы канча? Баасы 50 000. Бас. Бул койдун баасы 18 миң экен. Буну 12 миң деп атыр. Базар. А, туйун деп калдыбы? Э, бул билинбейт койчу, а? Э, мынакей, ака, мына. Мына. А, болду, болду, болду. 56 койду. Болду, болду. Базар канча калды, шеп? 16,5. 16,5 миң, а буну? Козунучу? Козуну 10 деп. Козуну 10 миң деп атыптыр. Шеп, койду канча деп атасыз? 30? Бозбу? Кысыр, а? Канча тиш болуп калат? Эки тишпи? Алты тиш экен. Баасы 30 миң деп атыптыр. Базар бердиби, шеп? Канча берип атат базар? Базар 27 миң бериптир. Э, канчадан болду булар? Экөө тең. 18,5. Мынау 15, а? Бунусучу? Бул 15 миң, бул 18 миң болуптур. Э, алындыбы же сатылабы? Сатылат, э. Канча деп атасыз? 16 миң деп. Козубу? Козу. Козу 16 миң деп атыптыр. Базар бердиби? Базар берип атат. Канча берип атат? Ар кыл беришти э. Канча, ака, среднем канча берип койду? Ар ким акылыга баалык берип атат да. 13 миңге чейин берди, 14, 14, 15 берип. 14, 15 берип атты, туугандар. Козулар жок. А, эттүү эле экен. Азыркы союшка жарайт таба, а? Союшка жарайт. А, өтө сонун. Э, козулар алындыбы? Канчадан болду, шеп? Ар кыл болуп калды. Канчадан болду? Эми среднем 10 миңден, а? 10 500дөн баштап. 10 500дөн башталып, 13 миңге чейин. Бакканы алып тур мына. Шеп, козуларды канча деп атасың? 15 миңден 30 миң, а? Ургачы, эркекпи? Экөө тең эркекпи? 15 миңден 30 миң деп атыптыр. Эркек козулар. Базар канча берди, ака, ушуларга? 13,5? 13,5 миңден болгондо 27 миң болуп калат, а? 27 миң бериптир. Могу коричневый. Шоколад цвет экен, а могу коричневый, таза. Шеп, козуларды канчадан болду, козулар? Козулар тегиз канча деп атасыз? Энчи бап козуларды. 15тен, кичинелери 12. Мыналар чоңдор экен, а? Булар 15 миңден. Мына кичинекейлери 12. 12денби? 12 13төн. А, 12 13төн. 12 13, булар 15тен. Базар бердиби, аба? Ака? Базар бердиби? 16, 13, 14төн берди. Буларга 13 14төн, а мыналарга. Жаман сулуу козулар таап алыпсың, а? Булар канча? Булар 13, 13, 12, 13төн да. Жок, базар бере элек буларга. Базар бере элек дейт. 16. Энчи бап козулардын баалары ушундай болуп атыптыр. Шеп, бул сулуу козу канча? Сулуу козуңуз канча? 10 кем бар. 10 миң кеми бар. Эркек экен, а? Сурайсыз да, ака. Эркекпи, шеп? Кочкор. Кочкор экен. Кочкор. Базар канча берди? Берип атат да. Канча берди, шеп? Берип атат. Эми айтыңчы, реальный баасы канча? 8 миң бериптир. Бирок жакшынакай козу экен, а? Чоңойсо жакшы кочкор болчу да. Чырайлуу, а? Кочкор да, кочкор. Турушу бөлөк, чогуу турушу. Мынакей. Куйрук бар. Өзүмө тартпай. Шеп, козуларды канча атасыз? Энчи бап козуларды. 5 миңден атат. 5 миң? 5 миңденби? Но, алабайда 5 миң. Эркек, ургачыбы булар? Эркек дейт, туугандар. 5 миңден деп атыр. Шеп, алындыбы? А, канча деп атасыңар бул койду? А, Эне бала. а, эне бала канча деп атасың, эне балам? 30 миң деп атыр. Эне бала деп. 30 миң. Мына козусу келди. Козу ургачы, эркекпи? Мынандай болсо эми да, эке. Эркекпи? Э, канча тиш кой болуп калат бул? Алты тиш, а? Алты тиш дейт. Базар берди буга. Канча берди? 27? Базар 27 000 берип тур. Мына козусу. Кой өзү алты тиш. Мына дагы базарга бүгүн өтө көп козулар түшүптүр да, туугандар. Энчи бап тегиз 12 миңден дейт. Мынакей, мындай болгон сулуу козу. Ала, мындай кашкасы бар, карасы бар, коричневый, шоколадный. Любой цвет бар. Анан не 10,5га берет. Тегиз 12 миңден дейт. Козулар сизге караштуубу? Канчадан дадасыз? 13, 13 миңден тегиз. Бары ургачы. Ургачыбы? Эркек ургач аралаш. Базар бердиби, ака? Канчадан берди? О, 11ден, а? 11 миңден берип атты ушул козулар. Энчи бап козулар, туугандар. Мына куйрук десе куйрук, бардыгы сонун, бардыгы жайында. Бакканга өтө сонун, даже үйгө апарып таштап койсом, мына сонун. Туугандар, кимде кимге энчи бап, үйгө бакканга козулар керек болгон болсо, азыр номерлерин калтырып коебуз, туугандар, чала бересиздер. 24/7 номер иштейт. Чалсаңыздар, байланышып, дагы сүйлөшүү жолдору бар, туугандар. Үйдө болсо эле алып кете беришет дейт. Номерди айта бер. 500 менен 259 307. 0500 менен 259 259 307. 307 дейт, туугандар. Ошол номерге байланышсаңыздар, ушул козунун прямой ээси менен байланышасыздар. Үйдө болсо алып кете берет дейт. Сүйлөшүү жолдору бар дагы, туугандар. Шеф, койдун баасы канча экен? Канча дадасыз койду? 20 кем бар. 20 000, 20 000 кеми бар. Канча тиш? Козу, козу. Козу, а? Козу дейт, 20 000 кеми бар. Эт зор экен. Базар канча берди? 18,5. 18 500 бериптир базар. Мына эркек козулар канчадан? Эркек козулар канчадан? Эки 25 кеми бар. Экөө 25 000 кеми бар дейт эркек козулар. Бакканга өтө. Мынасы ургач окшойт да, эркек экөөсү. Мунусу ургач, а? Мунусу эркек. Базар канча берди буга? Чайкоочулар 23 сурап атат. Чайкоочулар 23 000 сурап атыр ушул экөөнү. Мына союштун балары, туугандар. 19 000 кеми бар дейт. Канча тиш? Жашы 6 тиш экен. Эти зыңкыйган. Базар канча берди? 17 кылыштыбы базар? Базар 17 миң берип тур ушул койго. Мына көрүңүздөр. Бул көк койдун пулу канча экен, шеф? 23. 23 миң, а? Бул жашы кандай болуп калат? Жашы 4 тиш дейт. Бозбу, кысырбы? Кысыр дейт. Базар канча бул? Канча берди ушуга? 20 500, а? 20 500 берди. Козулуу кой канча экен, тууган? 22 миң. Базар канча берди ат? 19 миң. Канча тиш болуп калды? Бул карып калган окшойт, а? 8 тишпи? Тиш ачылбай. 8 тиш экен. Базар 18 миң берди ушул. Мына бул баласы. Баласы ургачы, эркекпи? Баласы ургач экен. Бул кашка койду канчада атасыңар, Рашат? 22. 22 миң, а? 22 миң. Канча тиш? 4 тиш экен. Бозбу? Кысыр, а? Базар канча берди буга? Базар 19 миң берди, туугандар, ушул койго. Шеф, бул чоң кой канча экен баасы? 30 миң, а? 30 миң дейт. Эркек ургачыбы бул? Ама кочкорлорго окшош экен, а? Ургачыбы? Мына куйруктар бөлөкчө, кочкорлорго окшош. Бул тиши канча тиш болуп калат? 6 тиш, а? Бозбу? Базар канча берди, шеф, буга? Жана 24 берген. 24, а? Базар 24 миң бериптир. Агабыз өзү 30 миң деп атат. Бирок зор кой экен, узун. Жаман кочкорго окшош экен мына баш. Мына семиз койду канчада да, шеф? 28 миң, а? 28 миң деп атат, туугандар. Слишком куйругу хам жайында экен, а? Куйругу хам жайында экен, а? Базар канча берди, шеф? Базар 25,5 миң бериптир. Канча тиш болуп калат? 2 тиш, а? Жашы 2 тиш экен. Базар берипти ушундай бааны, туугандар. Куйрук жайында экен. Кочкорлорго окшош. Шеф, бул чоң койду канча деп атасыз? 35. Козусу барбы? Же бозу бул? Кысыр, а? 35 миң деп атыптыр. Базар канча берди, шеф, буга? 27. 27 000, 27 000 берди, туугандар, базар. Тиши кандай болуп калат, шеп, бунун? А? 6 тиш. Алты тиш, а? Алты тиш экен. Туугандар, мына койду көргүлөчү. Мына кой алсаң, мындай кой ал дейт да, туугандар. Мына карагылачы, бөлөкчү да, мына узундугун карагыла. Бунун породасы эмне болуп калат, ука? Мына гисар, туугандар, таджикистанский кой. Бул канча тиш болуп калат? Төрт тиш. Баасы канча? 40 кеми бар. 40 000 кеми бар. Базар бердиби? Базар берди, 40 000 кеми бар дейт. В общем, корабль го бул өзүнчө эле. Жок, түшпөйбү? Туугандар, мына койду көргүлөчү. Балдары өтө сулуу экен мына. Энеси дагы узун кой экен. Балдар ургачы, эркекпи, шеп? Эркек окшойт. Бирөөсү ургачы, бирөөсү эркек экен. Баасы канча болуп атасыңар? 45 деп. Баасы 45 000 экен. Канча тиш экен, ака, бул? Алты тиш, а? Базар канча берди буга? А, бирөөнүкү шеп, билбейм дейт. Бирок баасы 45 000 экен мына. Эки баласы менен, эгиз балдар. Туугандар, мына козулуу койлор да. Мына балдар ургачы, эркекпи, ака, бунун? Экөө тең ургачы экен. Бул канча тиш кой болуп калат? Бул дагы 8 тиш. 8 тиш, а? Баасы кандай, ака, булардын? 45 миң жакын. Жакыны 45 000, а? Жакшы сүйлөшө 44-43кө бүтөбү? Ошондой болуп калат. 44-43кө бүтөт экен, туугандар. Биринчи айткан бага бүтөт. Мына биринчи айткан бага бүтөт дейт. Козулар да өтө сулуу. Туугандар, ушу менен видеону аяктайбыз. Кимге жаккан болсо, жакты белгисин басып, туугандар, каналга катталганды унутпаңыздар. Сиздердин катталганыңыздар биз үчүн маанилүү. Ассаламу алейкум, үйүңүздөргө береке.